Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нур Kg YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Кутман кеч биздин кыргызстандык көрүүчүлөргө! Урматтуу катталуучулар жана авто сүйүүчүлөр, бизде бул чыгарылышта үч маалыматты сиздер менен бөлүшүп өтөбүз. Биринчиси, доставкага ыңгайлуу Mitsubishi Colt автоунаасы сатууга коюлуп атат. Экинчиси болсо, Шкода Rapid автоунаасы сатууга коюлуп атат. 2021 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, автомат коробкада. Үчүнчү маселебиз, бул границага кирди чыкты боюнча. Проспект Мирадан буюрса акелерибиз каттап атат, ошол боюнча видеону көрө аласыздар. Демек, видеонун аягына чейин көрүңүздөр, түртүрбөй подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басканды унутпаңыздар. Эгер сиз дагы автоунааңызды сатууга коюп аткан болсоңуз, биз орозо айында именно ушу авто сүйүүчүлөр, авто сатуучулар үчүн бекер кызмат кылабыз. Андан сырткары, туугандар, биздин WhatsApp группага кошулсаңыздар болот. Буюрса, бул видеодо сиздер үч видеону.